Ак кеме караш окуясы, сүйүү жаңырыгы, эрте келген турналар, бөрү зындан, ысык көлдүн кызгалдактары, Фудзиямадагы кадыр түн кино тасмаларындагы каармандардын кайталангыс образдары ушул күнгө чейин миллиондогон көрүүчүлөрдүн эсинде. Шамшиевдин каармандарынын кулк мүнөзү, тагдыры көптөгөн көрөрмандардын кызыгуусун дагы деле жаратып турат. Болот Шамшиев тарткан бул тасмалар режиссердун кыргызга калтырган чоң мурасы болуп калды. Болот Шамшиев СССРдин эл артисти, СССР мамлекеттик сыйлыгынын лауреаты, 2 жана 3 даражадагы Манас ордени жана башка көптөгөн абройлуу эл аралык сыйлыктардын ээси. Кесиптештери Шамшиевдин мындай жогорку даражадагы сыйлыктарга жетишине анын адамдык сапаттары таасирин тийгизгенин айтышат. Ушу 80 жылдык мааракеси бул өкмөттүк деңгээлде белгиленүүчү иш-чаралардын тизмегине кирет. Биз ушу жыл ичинде Болот Шамшиевдин 80 жылдык мааракесин эл аралык деңгээлде белгилейли деп турабыз. Анткени мындай инсандын эмгегин баса белгилеп, кийинки муунга өрнөк катары таанытуу бул биздин милдетибиз. Дипломдук иши катары Манасчы даректүү тасмасынан кийин дароо караш окуясы көркөм тасмасын тартууга киришкен. Болгондо да башкы каарманга даяр актер эмес, Сүймөнкул Чокморовду тандаган. Караш окуясы Чокморовдун алгачкы тартылган тасмасы. Шамшиев Чокморовду бир көргөндө эле жактырган. Ошондогу муун Чокморов ойногон Бактыгулдун эрдигине таасирленген. Ат куйругун тийишип калабыз деп ойлодум эле, бирок кечириңиз. Ушул айтканыңызга Кудай алдында рахмат. Караш. Он был молодой тогда, лет 28, может быть. Караш окуясын тартканда Шамшиев өтө жаш болчу, 28 жашта гана болгон. Ал биринчи жолу Ауезовдун Татаал чыгармасына көркөм фильм тартууга киришкен. Ага чейин Шамшиев документалдык тасма тартып келген. Жаш кинорежиссер тобокелге салып биринчи жолу башкы каарманга актерди эмес, сүрөтчүнү Сүймөнкул Чокморовду тандап алган. Ага чейин Чокморов такыр киного тартылган эмес, Шамшиев аны менен иштешип Чокморовду ачып берди. Ак кемедеги кичинекей Нургазынын, Орозкулдун, Момунчалдын, Гүлжамал, Бекей менен Кулубектин образдары аркылуу ошол баянга сүңгүп киресиң. Ар бир каармандын образы жеткиликтүү ачылган. Ак кеме тасмасы сценарийдин авторлору катары Чыңгыз Айтматовго, койгон режиссер Болот Шамшиевге жана оператор Манасбек Мусаевге атак даңк алып келген көркөм тасма болду. Аларга СССРдин мамлекеттик сыйлыгы тапшырылган. 2 жылда бир бүткүл союздук кинофестиваль өтчү. Анда гран-при алдык да. Ал Бишкекте өткөн да. Анан эң гран-при алгандан кийин аны эме көрсөттү мамлекеттик сыйлыкка. Советтер Союзунун мамлекеттик сыйлыгына. 77-жылы мамлекеттик сыйлыкка алдык да. Анда 3 кишиге берген. Чыңгыз Айтматовго, Болот Шамшиевге, анан мага. Болот Шамшиев не деген актерлор, жазуучулар жана сценаристтер менен чогуу иштешип, эл аралык деңгээлдеги тасмаларды жаратты. Кинорежиссердун тарткан тасмалары кыргыз элине көөнөрбөс мурас катары сакталат. Анын өрнөктүү өмүрү келечек муунга үлгү. Шамшиев данышман насаатчы катары да кадыры бийик. Болот Шамшиевдин улуттук баалуулуктарды, каада салт менен үрп адатты ыйык туткан сапаты анын жашоосунун маңызы болуп калды. Ошондуктан улуттук баалуулуктарды ар бир чыгармасына камтууну самаган дейт замандаштары. Кайталангыс таланттын колунан жаралган керемет тасмалар, китептери менен философиясы улуттук дөөлөт катары калды. Нургүл Жумабекова, Бексултан Курманбек уулу, Ала Тоо 24.